Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кеч каналынын катталуучулары. 30 март 2022 жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, жерге талдабыз дагы деле болсо. Бул жерде сиздерге көрсөтүп турган бул алдыңыздардагы жаш кулун жакшы аттардын уруктарынан деп айтып калды. Эми ушул кулундан сиздерге маалымат берип айтайлы. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Эми бул кулунду айтыңыз, кандай аттын уруктарынан? Бул өзүбүз деле акабыздын көк аттын уругунан. Ошо айыл эле минип чоңойгон. Атасы һәм апасы Карабайыр. Ошол балдарынан. Демек, атасы чоң улактарда чабылып жүргөн, э? Чоң улактарга чапкан. Жакшы. Атай өзүңүз урук алдыңыз ошондон? Ошодон алып, акча керек болуп сатып алып да. Эми азыр кулун деп калдыңыз, жашы кандай болуп калды? Майдын бир 10донунан өтүп, 10уна 1ге чыгат да. Майда 1 жашар болот, э? Майдын 10донунан 1 жашар болот. Өзү кандай болуп атат эми? Ошол атасы жакшы деп калдыңыз, кандай, ошо мындай тарттыбы мүчөлөрү ошолор? Мүчөлөрү ошондой эле. Анан түсү апасын тартты. Анан атасы көк болчу. Апасы ушундай туура. Анан арканкы эки буту ак, пешенеси ак. Мурду бир эле буту келишпей калган да. Шариятка. Мындай жүргөн тургандары байкалып атабы, келечеги бардай бир көрүнүп атабы? Ооба. Өзүңүздүн көзүңүз жетип атабы? Ооба, жеткен үчүн алганбыз да. Жакшы. Кулун алганбыз. Жетиштери, ден соолуктары? Ден соолуктары жок, мына жем берилбеген эмес. Кышы менен чөптө турган нерсе ушу. Азыр жем жебей эле чөп жеп турат Кышы деңизчи? менен кара чөп менен турду да. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге эми мындай жакындан бир көрсөтөлү. Ден соолуктары жакшы деп айтып кетти. Туяктары баары таза, э? Бери кайрып коесузбу, э? Бир көкүрөктөрүнөн бир жаркырап көрөбүз. Биздин көрүүчүлөрүбүз бар, мына ошолор үчүн жакшылап көрсөтөлү. Ушундай жаш кулундарды, өспүрүмдөрдү издегендер дагы бар. Атайын ушундай белек катары бирөөлөргө беребиз, ыйгарабыз деп издегендер дагы бар. Мына ошолор үчүн дагы жакшылап көрсөткөнгө аракет кылабыз. Жаныбар кичинекей болуп алып эле өнөрү күч окшойт, э, бунун, э? Бирок кармасаң жоош. Кармаганга жоош, кое берсе мындай өнөрү көрсөтүп жакшы экен жаныбар. Басыктарынан бир эки кое берип кое бересиз, басыктарынан көрө берели. Жакшы. Охо. Акырын барың, акырын. Жакшы, эми бери жакын алып келиңизчи. Баасын сурайынчы, баасын кызык болот эми бул жаш кулунду канча деп жатасыз, айтыңызчы? Кулун эми жакын эле 70, кичине азыраак камы бар. Сомго 70 000 деп атасыз, э? Сом. Сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшүү болот. Жакшы кардар келсе, э? Жакшы кардар келсе камы бар. Өзүбүздүн. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, жакшы кара байыр, жакшы аттардын уруктарынан деп жатат. Андыктан сиздер өспүрүм издеп жаткан болсоңуз, жаш кулун керек болгон болсо, ушул кулунду көрсөңүздөр болот. Сиздерде да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кеч каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.